сабак. Саламатсыңарбы балдар? Бүгүн силер үчүн күн абдан кубанычтуу күн деп ойлойм. Анткени ар бир аткан таңды жылмаюу менен тосуу бакыт эмеспи? Эмесе бардыгыбыз тең жылмаюу менен сабагыбызды баштайлы. Азыр мекен таануу сабагы. Сабакка керектүү болгон окуу куралдарыңарды, китеп, иштептерди даярдап алып, сабакка көңүл бурабыз. Азыр балдар, мен силердин ой жүгүртүүңөргө, байкагычтыкка, тапкычтыкка карата табышмактарды айтам. А силер болсо жакшылап угуп, таап көргүлө. Бир дарак бар экен. Анын 12 бутагы бар. Ал бутактарда 4 уя. Ал уялардын ар биринен 3төн жумуртка бар экен. Ал эмне? Ойлонобуз. Ойлондуңарбы балдар? Келгиле, чогуу чечмелеп, айтып көрөлү. Ооба балдар, силер ойлогондой, дарак 1 жыл, 12 бутак, 12 ай. 4 уя, 4 мезгил. 3төн жумуртка, ар бир мезгилде 3төн ай бар экендиги тууралуу болду. Азаматсыңар, силер табышмакты жакшы табат экенсиңер. Табышмагымды андан ары улантайын. Жакшылап көңүл коюп угуп, жандырмагын тапкыла. Бир күн келип карасам, алма бүрдөп калыптыр. Балдар, кайсы мезгил? Туура айтасыңар, жаз мезгили. Дагы келип тиктесем, гүлдөр гүлчө жарыптыр. Бул кайсы мезгил? Ооба, жай мезгили. Кийинки табышмакты да жакшылап угалы. Кийин келип текшерсем, толгон мөмө бутакка. Бул күз мезгили. Ал мөмөнү биз жыргап, жеп жатабыз бул жакта. Кайсы мезгилде ойлойсуңар балдар? Туура, бул кыш мезгили. Балдар, табышмактар эмне тууралуу болду? Туура айтасыңар, 4 мезгил тууралуу. Башкача айтканда, жыл мезгилдери тууралуу болду. Бүгүнкү сабакта жыл мезгилдерин өзгөчөлүктөрүн айырмалап айтып бересиңер. Балдар, сүрөттөрдү карагылачы. Сүрөттө кайсы мезгилдин сүрөттөлүшү экендигин аныктайбыз. Туура, биринчи сүрөт жаз мезгили. Ал эми экинчи сүрөт жай мезгили. Үчүнчү сүрөт күз мезгили. Ал эми бул сүрөттө кыш мезгилинин көрүнүшүн көрүүгө болот. А эмне үчүн жаз, жай, күз, кыш мезгили деп ойлойсуң? Жаан, кар, суук, шамал же ысык. Ошондуктан алар бири-бирине окшошпойт. Келгиле, алардын ар биринин өзгөчөлүгүн талдайлы. Жаз кыш менен жайдын аралыгындагы жыл мезгили. Күнү узак,
түнү кыска. Күн менен түн теңелет. Күн жылып, жаркырап, тийип баштайт. Бул мезгилде өсүмдүктөр кышкы уйкусунан ойгонушат. Биринчи жаз жарчысы болгон байчекей гүлү чыгат. Бактар бүчүр байлайт. Күндүн жылышы менен келген куштар келе башташат. Жазында аба ырайы туруктуу болбойт. Кыска мөөнөттүү жамгыр жаап турат. Ошондуктан жаз мезгилинде жылуу кийинип жүрүүнү унутпашыбыз керек. Жай жаз менен күздүн аралыгындагы абанын температурасы эң жогору болуп турган жыл мезгили. Абдан кооз мезгил. Жаратылыш койнунда ата-энелериңер, досторуңар менен эс алууга, сууга түшкөнгө эң ыңгайлуу мезгил. Күн узун, кеч батат. Кээде жамгыр жаап, чагылган чартылдайт. Чагылган убагында үйдөн чыкпай отуруу керек балдар. Жамгыр жаап басылгандан кийин күн желесин көрүүгө болот. Күз өтмө мезгил десек да болот. Күндүн тийүүсү кыскарып, айлана чөйрөнүн температурасы, дарактардын жалбырактары күбөлүп жерге түшө баштайт. Абада өзгөчө күзгү жыпар сезилет. Жаңы чабылган чөптүн жана кып-кызыл болуп бышкан алмалардын жыты. Табият ачык күзгү түстөргө боелуп, ак, кара түстөгү кыштын алдында мактанып жаткансыйт. Куштар жылуу жактарга учуп кете башташат. Кыш эң суук мезгилдеринин бири. Сууларга, дарыяларга муз тоңот. Эшикте кар жаап, аба ырайы суук болот. Кыштын келиши менен адамдар жылуу кийинишет. Тон, жылуу топу, колгап, бутубузга жылуу өтүктөрдү кийебиз. Балдар чана, коньки тээп ойношот. Кышында кар жаап турат. Кээде катуу шамал коштолгон бороон болуп турат. Айрым жаныбарлар кышында чейинге кирип кетишет. Алар жаз келгенде гана ойгонушат. Мына балдар, ар бир мезгилдин өзгөчөлүктөрүн билип алдык. Күн артынан күн өтүп, түн артынан түн өтүп, көп күндөрдөн кийин жай бүтүп, күз келип калат. Күздөн кийин кыш түшөт. Кыш да көпкө созулбай, бат эле жаз келип калат. Бул көрүнүш жыл мезгилдеринин өзгөрүшү деп аталат. Жыл мезгилдеринин өзгөрүшү эмнеден көз каранды деп ойлойсуңар? Айлана чөйрөдөгү кубулуш ушундай. Жыл мезгилдеринин алмашуусунун сыры эмнеде экендигин талдоо үчүн төмөнкү маалыматтан билебиз.
Анда эмесе балдар, жакшылап көңүл буруп угалы. Эмне үчүн жер жүзүндө жыл мезгилдери алмашат? Эмне үчүн кыштан кийин жаз келет, жаздан кийин жай, жайдын артынан күз, андан кийин кайра кыш келет? Биздин планета күндү тегеренип айланат. Күн жарык жана жылуулук берет. Жер күндү айланып жаткан маалда өз огунда да айланат. Айлануунун огу кичине жантайып турат. Ошондуктан жыл мезгилдеринин алмашуусу жүрөт. Жер шарынын ортосунан экватор өтөт. Бул жерди тең экиге бөлүп турган түз сызык. Бул бөлүктөр жарым шарлар деп аталышат. Жер жүзүнүн үстүңкү бөлүгү түндүк жарым шар, ал эми төмөнкү бөлүгү түштүк жарым шар деп аталат. Жарым шардын күнгө карап турган жагында жай, ал эми карама каршы тарабында кыш мезгили болот. Биз түндүк жарым шарда жашайбыз. Июльдан августка чейин түндүк жарым шар күндү карап жантаят. Ага күндүн нуру түз тийип жылуу, күн узарат. Ошондуктан бизде жай мезгили болот. Түштүк жарым шарда бул учурда кыш. Декабрдан мартка чейин бизде кыш. Бул мезгилде түндүк жарым шар күндөн алыс болуп, күндүн жылуулугун жетиштүү ала албайт. Түштүк жарым шарга күн тийип тургандыктан бул учурда жай мезгили болот. Марттан сентябрга чейин түндүк жана түштүк жарым шарлар күндөн бирдей алыстыкта болуп, аларга күн бирдей тиет. Ушул учурда бизге жаз жана күз келет. Түндүк уюл менен түштүк уюл жер жүзүнүн эң муздак аймагы. Жердин огу жантайыңкы жайгашкандыктан күндүн нурлары дайыма уюлдарга кыйгач тиет. Ошондуктан ал жакта дайыма суук. Балдар, эмне үчүн жер жүзүндө жыл мезгилдери алмаша тургандыгы боюнча маалыматты билип алдык. Эсиңерден чыгарбай, дагы бир жолу бышыктап, үйдөн өз алдыңарча изилдеп окуп койгула. Демек балдар, бир жылда канча мезгил бар экен? Туура, 4 мезгил. Ал эми 4 мезгилде канчадан ай бар эле? Ооба, ар бир мезгилде 3 ай бар. Келгиле анда жыл мезгилинин календары боюнча айлардын аталыштарын эске салалычы. Жаз айлары кайсылар эле? Туура. Март, апрель, май. Кыргызча аталыштары: март жалган куран, апрель чын куран, май бугу деп аталат. Ал эми жай айларычы? Ооба, июнь, июль, август. Кыргызча аталыштары: июнь кулжа, июль теке, август баш ууна. Азаматсыңар, эми балдар күз айларын атайлы. Сентябрь аягы ууна, октябрь 9 айы, ноябрь 7 айы. Туура балдар. Кыш айлары: декабрь 5 айы, январь 3 айы, февраль
бирдин айы. Үйдөн айлардын кыргызча аталыштарын эсиңерден чыгарбай, жатка билип алгыла. Азыр балдар кызыктуу маалыматка көңүл буралы. Чээнге кирүү. Башкача айтканда, кышкы уйку. Айрым жаныбарлардын организмдеринин коргонууга ыңгайланышы. Күзүндө тамак аш, суу азаят. Ошондуктан кээ бир жаныбарлар терисине май топтоп, жылуу ийиндерге кирип укташат. Уктоо маалында алардын дем алуусу, жүрөгүнүн согушу жай болуп, денесинин температурасы төмөндөйт. Чөлдөгү жаныбарлардын чээнге кириши жай мезгилине туура келет. Абдан кызыктуу маалымат экен балдар. Силер үчүн пайдалуу болду деп ойлойм. Эми балдар, төмөнкү суроолорго жооп бергиле. Ашыкча ай кайсы? Ашыкча ай март. Эң сонун. Ашыкча сөз кайсы? Туура, ашыкча сөз июнь. Календардык жыл кайсы мезгилде аяктайт? Календардык жыл кыш мезгилинде аяктайт. Жылдын кайсы мезгилинде куштар ысык өлкөлөрдөн учуп келишет? Туура балдар, жаз мезгилинде. Жыл мезгилдери эмнеге алмашат? Туура балдар, жердин күндүн айланышынан жана жердин огунун жантайышынан жыл мезгилдери алмашат. Балдар, бүгүнкү сабакта бир жылда 4 мезгил жана ар бир мезгилде 3 ай бар экендигин жана алардын жыл мезгилинин календары боюнча аталыштарын, ар бир мезгилдин өзгөчөлүктөрүн, эмне үчүн жер жүзүндө жыл мезгилдери алмаша тургандыгы боюнча маалыматтарды ала алдыңар. Ошондой эле кызыктуу, пайдалуу маалыматка ээ болдук. Кийинки сабакта көрүшкөнчө саламатта болгула.